Исхак Абсаматович, негизи бул 5%, 7%, 9% абдан чоң талкуу болду коомчулукта же саясий айдында дагы. Бул жерде мына Жыргал Күрүчбекович кызыктуу цифраларды айтып атат да. 2010 жылы 504 миң шайлоочунун добушу сыртта калып калган парламенттен деп. 7% менен 2015 жылы 212 миң депчи. Анан сиз айтып атасыз, эми мындай салыштырып болбойт, башкача эле депчи. Кырдаал 2010 жылы кырдаал башкача эле, 2015 жылы кырдаал башкача эле. Бирок менин түшүнүгүм боюнча биз сиздер эмне себептен 5% сунуштап атасыздар? Эң негизги мазмуну бул шайлоочулардын көпчүлүк бөлүгү, ошол өкүлчүлүк деген представленность да, элдин өкүлчүлүгү парламентте көбүрөөк болсун деген логика менен ошол 5% сунуштап жатасыздар да. Ушул жерде менде суроо жаралат мына борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымына дагы да. Эгерде мына 2010 жылдагы 5% менен 2015 жылдагы 7% ошол өкүлчүлүк идеясын кандайча чечет да? Эгерде 5% менен эмне себептен көбүрөөк адам сыртта калып калат, көбүрөөк шайлоочулардын кызыкчылыгы парламенттен сыртта калып калат атпайбы? Ошондой деп түшүндүмү, туура түшүндүмү? Ушул Нуржан Кырмабековна дагы комментарий берип койсо да. Жок, мен биринчи мен айтайын, сиз туура эмес түшүндүңүз. Ал жерде жалпы шайлоочулардын санынан 5% болчу. Демек 3 миллион шайлоочуну эсептелет эле. Ал эми 2015 жылы шайлоого катышкандардын 7% деп айтылат эле да. Ошондо акыркы шайлоодо эң төмөн санын алган ата мекен фракциясы 122 миң добуш алган. СДПК, по-моему, 246 миң, ушундай 247 миңби, ошондой разброс болгон да. Ал эми эгерде биз сунуштасак, бул жерде бир 20 миң добуштун тегерегинде эле сөз болот да. 20 миң азаят. Ошол эле. Искак Саныч, сөзсүз, албетте, ал прогресс чоң. 2010 менен 2015 жылдын аралыгы чоң. Мен сиздерге кошулам толугу менен. Жанагы жалпы добуш бергендердин санынан эсептесе сөзсүз азайган. Илгери эгер мурда 5%, 3 миллиондон 150 миң болсо, азыр мына 120 миңден кийин өтүп атат да. Бул бир кадам алдын, бирок биз андан да алдын кетели деген сунушубуз деп болгон. Нуржан Кырмайбековна, сиз мындай түшүндүрүп бере аласызбы? Ошол өкүлчүлүктү 5% менен 7% кандайча чечет? 5% болгондо элдин көп мындай добушу парламентке келеби же 7% болгондо көп келеби? Эсептөөлөрдү айтып койсоңуз. Саламатсыздарбы? Урматтуу Аида Камшыбековна, бул маселе боюнча биз мындай толук анализ кылып баардык сандарды сиздерге бергенбиз комитетке. Бул жерде өкүлчүлүк үчүн жалаң эле пайыз эмес, ушул 10 жылы биз 5% жана жалпы шайлоочулардын санынан 5% алган партия өтмөк парламентке. Ал жерде 5 партия өткөн, бирок 29 партия катышкан. Анан 24 ушул парламентке өтпөгөн партия жалпысынан, жана сиздер айтып кеттиңиздер өзүңүздөр, 504 миң шайлоочулардын добушун алып, бул 30% ашык болот. Ошол активдүү шайлоого катышкан шайлоочулардын санынан 33% жакын шайлоочу өзүнүн өкүлчүлүгүн тапкан жок парламентте. Бул ошол 24 партиянын арасында бөлүнгөнүн карасак, болгон 2 партия 2% көбүрөөк алды, бирок 5% жеткен жок. Анан башка партиялардын баары ушу 1%, бирден аз, бирден кичине көбүрөөк пайыздан алып, ушул шайлоочулардын добуштарын өздөрүнө тартышты да. Ошол карап көрсөк, ошол шайлоого катышкан активдүү шайлоочулардын 1/3 бөлүгү өзүнүн өкүлчүлүгүн тапкан жок. Бул абдан чоң фрагментацияга алып келди. Бирок бул, мен ойлойм, бул психологиялык дагы фактор болду да. 5% ушул мындай көп пайыз эмес, балким биз деле өтө алабыз деп көп партия ушул шайлоого катышканына дагы ушундай психологиялык таасирин тийгизди деп айтсак болот. Ал эми 7% жанагы мен ойлойм, ошол негизделип киргизилгенде ошол максат коюлган, ошо шайлоо партиялар, саясий күчтөрдүн мындай
укрупнение политических сил деп мен ойлойм, ошо толугу менен ошол максатка жетилген, ошол мыйзам жетүүгө негиз түзүп берди деп. Анан азыркы учурда албетте шайлоочулардын саны дагы өзгөрдү. Жалпысынан азыркы учурда шайлоочулардын саны 3,385,680 шайлоочулар болот. Бул эгерде биз 5% мындай 60% шайлоочу минималдуу түрдө санасак, анда 7% бул 142,000 шайлоочуну түзөт, ал эми 5% 101,000 шайлоочуну түзөт да. Биз алдын ала биз айта албайбыз, бул мындай таасир этет же мындай деп. Бирок биз 7% колдонгонбуз, 5% колдонгондун натыйжасындагы көргөнбүз. Мен ойлойм, ушуну таразалап бир чечимге келиш керекпиз деп. Анан 7% өзүнүн максатына жеткен. Ушу шайлоо мыйзам кабыл алынганда коюлган максатка жеткен, ошонун натыйжасын биз азыр мындай негиздеме үчүн колдонууну сунуштаганбыз. Нуржан Кармайбековна, сиз айтып атасыз, азыр шайлоочулардын саны 3 миллиондон ашыптыр. 2015 жылы 2,761,300 канчага көбөйдү ошондочу азыр 2020 жылы? Мына бул жерде мына маалымат негиздемеде 2015 жылы шайлоочулардын саны катталган 2,761,297 шайлоочу деп жүрөт. А сиз айтып атасыз, азыр шайлоочунун саны 3 миллиондон ашты, туурабы? 3,385,000 болду. Анан азыр дагы активдүү биометрикалык каттоодон өтүп атышат жарандар, мен ойлойм дагы көбөйөт деп. Жалпысынан 600,000 жакын жаңы шайлоочу болот эгерде биз 15 жыл менен салыштырсак. Исхак Абсаматович, 7% эмне себептен кирген? 5%, 7% жанагы коалициялардын улам ыдырай бергенден кирген жокпу? Качан келген 7%? 7% өзгөргөн да, 5%. Ошондо өзгөрүүгө эмне себеп болгон? 7%. 7%? Мен анда депутат болгон эмесмин. Мурункусу чакырылыш кабыл алган. Мен да депутат болгон эмесмин, бирок дагы эле төрайымыбыз, я не знаю, вообще-то борбордук шайлоо комиссиянын укугу бар, мыйзам чыгаруучу процессине аралашып туруп өзүнүн пикирин айткан го, мыйзамдар боюнча, долбоор боюнча. Мурда андай жок эле, азыр уялбай эле жазып атышат го, биз ушундай пикирибизди. Силер эч качан пикириңерди эреже боюнча, тартип боюнча айта аласыңар. Бирок магызы боюнча, кечирип коесуз, магызы боюнча сизде андай укугуңуз жок, туура туура эмес деп. Бул мыйзам чыгаруучунун таанымал функциясы. Ал эми биз сизге берген мыйзамдар боюнча сиз пикириңизди айтышыңыз керек. Каражат канча кетет, мүмкүнчүлүк канча болот, мамлекеттин бюджети чыдайбы, чыдабайбы, биз эптей алабызбы, укута алабызбы деген суроолорго жооп бере аласыз. 7% мен киргизген эмесмин, мен болгон эмесмин депутат, өткөн чакырылыштын депутаттыкка болгон. Бир тактоо иретинде айтып кетейин, 7% бул шайлоого катышкан, ал эми 5% 2010 жылы ал жалпы санынан болчу эле. Мына азыр төрайым айтып кетти, адамдын саны көбөйгөн сайын ушу 7% саны да көбөйүп атат да. Азыркы чакырылышта ата мекен 122,000 добуш менен келсе, кийинки азыр быйылкы шайлоодо 140%'тан кем эмес болуш керек. Ошол эле 7% менен. Ошол эле 7% шайлоо сайын 20-30,000 кошот да. Ошол себептен төмөндөткөн туура болмок эле дейм да. Адам саны баары бир көбөйөт да. Демек өткөн шайлоодой келе жаткан шайлоонун алсыз деле айырмасы 15-20,000 кошулат. Исхак Абсаматович, бири бирибизди сыйлайлы да, сиз улам эле менин сөзүмдү бөлүп, Нуржан Карманбековнага сандар боюнча мен суроо бердим да. Ал жооп берип атат сандар боюнчачы, өкүлчүлүк боюнча ошол шайлоону уюштурган орган катарычы. Анан улам эле менин дагы сөзүмдү бөлүп атасыз, бири бирибизди сыйлайлы да. Мен эмне демекчимин? Мына эгер парламент өзүн сыйласа, 9% кабыл алгандан кийин, эгер мында талкуу жүрүп 9% кабыл алгандан кийин ошону сактап калыш керек да. Бирок эми мезгил өзгөрөт, убакыт дагы өзгөрөт. Анан 5% дагы, 7% дагы палата чечет, убакыт өзү көрсөтөт да кандай болуп атат депчи. Бирок негизинен мен дагы мына шайлоо боюнча мыйзамдардын автору катары көп иштеп калдым. Мен жанагы принципке, эл аралык принципке макулмун да.
бир жыл калганда шайлоого чейин эч кандай эрежелер өзгөрбөш керек. Эгерде парламенттин башында эмнегедир 9% дегенден кийин анан парламент өзүнүн ишин аяктап аткандан кийин кайра 5% дегени бул мындай бир саясий оюнга окшошуп кетет да менин пикиримдечи. Албетте убакыт өзгөрүп атат. Анан мен Алтынбек Турдубаевичтин дагы пикирин колдойм. Мына 7%га түшүрүп аткан демилгечилерди алардын арасында мен жокмун. Азыр мына Facebook'та абдан жаманатты кылып атышат да, эл душманы кылып, ушулар 7%ды киргизип атат деп. Элди адаштырып, алар тескерисинче 9%дан 7%га түшүрүп атышат ушул демилгечилерчи. Аларды дагы урматтап, мындай айтыш керек да, болгон болгондойчу. Аларды кандайдыр бир фейк аккаунттар менен дагы отурушат дагы, абдан жаманатты кылып атышат. Анан мындай реалдуулукту алганда дагы мына парламент эсе айтпайсызбы 7% кабыл алына элек деп. Бирок биз ойлойбуз кабыл алынат. Анан ушундай дагы бир мындай аргументация бар да, жана коалиция улам ыдырай берген. Андан кийин мына кыргыздын менталитети деп атасыз, партияларга бөлүнүп алып эле коалицияны куруп, анан кийин мектептин директоруна чейин кадрлар ыдырап кеткен. Ошол себептен коалиция мындай чоң партиялар келсин, коалиция жоопкерчиликти алсын депчи. Азыр болсо эми парламентаризмди өнүктүрүп атабыз, бирок жоопкерчиликти эч ким албай атат да. Чындап эле кадрлар анан квота дейт. Мына биз өкмөттү куруп атканда ар бир партиянын квотасы менен карабайбыз, ал киши профессионалбы же жокпу? Жок, ошол партиянын квотасы менен келет. Тилекке каршы мектеп директоруна чейин жеткен ошол процессчи. Анан ошол процессти токтотууну дагы менин оюмча парламент өзүнө жоопкерчиликти алыш керек. Алдыда келе жаткан шайлоону гана ойлобостон ошол өлкөнүн келечеги боюнча жоопкерчиликти дагы парламент өзүнө алыш керек да. Ошондой пикирдемин. Рахмат. Рахмат. Сиздин пикириңиз бир нерсени айтпасам болбой калат. Мен 4.5 жылда эч кимди кызматты койгон да жокмун, кое алган да жокмун. Сиздер башкарган коалициялык көпчүлүк түзүп атпайбы? Жана кадрды мен тапкан жокмун да. Ошол себептен мен төмөндөткүлө көбүрөөк партия келсин деп сунуштап атам да. Анан басымды кылып алып эле төрдө отуруп кетпей турган болгон бул демократия болбойт да. Эми мындай да, урматтуу кесиптештер, мен суранат элем, келгиле талашпайлы, добуш менен чечкиле. Колдосоңор колдойсуңар, колдобосоңор сессияда көрөбүз. Рахмат. Мен да ушундай пикирдемин. Рахмат.